Жалпыңыздарга ассалому алейкум, Ош Кор каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин жамаат жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандездер! Биз бүгүн ноокаттабыз, Токтомат Зулпуев айыл өкмөтүндө, Ата Мерек айылында турабыз. Кудурет таксыр бул чыгарылышта кайрадан эле бурул менен чыгат экен. Кандай ат болду, маалыматын беребиз, сиздер менен бөлүшүп, жеткирип өтөбүз. Экрандан андыктан алыстабаңыздар. Сиздерден лайк, бизден жаңы чыгарылыш. Бул атты мен че-то тартып кеттим эле. Кайра чакырган экен, маалыматын алып, жеткирип өтөбүз. Кудурет, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кеңир аслага. Келдик. Сызбы, ака? Саламат, ден соолук жакшыбы? Түзүк. Иштер жакшыбы? Рахмат, Кудайга шүкүр. Жок, буну бир 4-5 күн мурда тартып кеттим окшойт эле, ошолбу? Ооба. Башта, ака, мына бир апта болуп калды ошо чыгарган күнүбүз. Эми адам аркылуу болот экен да. Анжандык бир бала чалып, Бурханидин деген бала. Бурханидин. Эми анжандыктар көрүп алса, тааныса керек. Ушул жерде көпкөргө чалып жүрөт экен. Улактачы. 100 доллар которуп, бараканы айтып, ака, болду, 2 күндө алып кетем деп, баягы телеграмдан же номери чыкпайт экен. Телеграмдан чалды эле да. Анан жөн эле ат жөн турат, номери чыкпайт ат. 100 доллар которуп койгон. 100 доллар которгон. Которгон, ошол бойдон дайынсыз жок. Анан мынау Жалал жакта өзүнүн акалар, тааныштар бар эле, анжандыктарга бирөөлөргө чалса, ол бала постоянно адамдар ат чыгарса, ошондой кылып 100 доллар менен байлап коет да, жок болуп кетет деп мага ошентип айтты. Ошол бойдон түгү жок, ака, чалайын десемчи. Ол Адам 100 доллар которуп коюп, сооданы байлаптыр да, башкаларга сатылбады. Ака, канчалаган адамдар чалды. Атты бер, бер деп жалдырап турмай, үйүмө чейин келип алышчы. Анан ошол бала эми соода кылып, барака кылып койгондон кийин ич беле кыла албайт экенсиз да. Анан айла жок, кайрадан алып чыктым да. Эми чалып, мага чалсын, угуп аткан болсо, Бурханидин, мага чал, 100 долларың турат. Мен бирөөнүн акысын жебеймин, ат сатутамын. Обратно кайдан бир апта күттүм сени. Бир апта Бир күтүлдү. апта күттүм, ака, 2 күн деди, 2 күндөн кийин алып кетем атты деди да. Бир аптадан бери карап отурам, ака. Бир аптадан бери карап отурам. Канча күндө алып кетем деген эле? А? Канча күндө алып кетем деген эми? 2 күндө алып кетем деди, ака. Эки Бир апта күндө? болду, ака. Ошо чыгарган күнүңүз эле сатылып кеткен, ака. Эми буну кайра эле элге коюп, эл тараза, эл сынчы дегендей, жоголуп кеткен адам, 100 доллар берип жоголуп кеткен адам кайрадан коюлат экен да. Ооба, кайрадан коюп атам, ака. Болду эми, бирок 2 күн мөөнөтүн айтпаганда мен сатканга болбойт эле маңачы. Ол мөөнөтүн айтты. 2 күндөн кийин деди, алып кетем деди. 2 күн эмес, мына мен 6 күн күттүм, ака. Бир апта күттүм. Канча жашта эле бул? 4 жаш, ака. 4 жаш, жаңасы. Жаңасы, ака. Ооз үстүн немелерин сай элек. Оозун. Бою канча чыгат, бою? Бой, ака, 1.67, 68 чыгат. 70ке 60. жакын. Кайрадан ошондо сатылат. Ооба. Анан баягы комментарияда жазгандар, аттан атты хозяин атка караганда тезирээк жүгүрөт дегенден жүгүрбөйм да, эч бала кылбайм. Тойгону болгону болгону. Болгону болгондой. Баягы бекерчилер жаза берет экен ар баланычы. Анан адам беш кол барар эмес го. Ар ким ар кандай жазат экен. Бут кол таза. Бут колу таптаза, ака. Жеп иштери полный таза. Эге. Эге. Ат багууда экен, ойноп калыптыр. Бир жылдан бери жеп жатат, ака. Муну алган адам уже мына сентябрдан башташ керек. Азыр минилип атабы өзү? Жок, минилбейт, ака. Миниле элекпи дагы? Улагылары, анан улактары бар, ака. Туяктары өсүп кетти жаныбар, э? Туяктарын кестирип Такалаш керек экен да. Ооба. Улак туяктарын кестирип уже уяк. Бою канча чыгат дедиң эле? Пород? 67, 68, ака. 67, 68. Породасычы? Породасы Россия, ака. Россия. Ооба, Абакандан келген. Абакандан келген. Ооба. Көкүрөктөн кеңиңден карак, багың, ака. Көкүрөктөн караң. Ноокатта мындай сындуу келишкен аттарды табыш кыйыныраак болуп калды. Өзүңүз көрүп атасыз го, элдин ичинде жүрөт. Эгей! Ошондо бурулдун баасы канча экен, Кудурет? Бурулдун баасын, ака, ошо Бурхандынга на принцип, ака. Жакын кылып коем, ака. Мен 5,5 кило коем, ака. 5,5 миң. Акция болуп кетти, ака. Акция. Сыр Ошо бала- болбосо, ошо сыр бала болбосо көзүнчө. канчага сатылган? 4800гө саттым. 4800гө Ооба. сатылган. 4800гө саттым да, 100 доллар которду. 4700 берип алып кетиш керек экен да. Алып кетем деп ошентип байлап коюп, жок болуп кетти. 5,5 менен сурашты, ака, адамдарчы. 5,5 менен сурашты да, эми сатылган десең, кайра сата албайт экенсиз. Сөз берип койгондон Сөз кийин. берип койгондон кийин. Бирок 2 күндөн соң мына бир апта күттүм, ака. Бир аптадан кийин эми дайынсыз болгондон кийин мен тирилигим ошол менен экен. Кайрадан сатышым керек. Айлантыш керек. Ооба. Айтып атпаймынбы, Бурханды дейин связь га чыксың, 100 долларыңды кайтып берем мен. Андай 100 долларыңды жеп кетпейм мен. Же чалып айтып койбоду ака, мындай болду положение, мындай мындай депчи. Бирок ол баланы тааныгандар бар экен да Өзбекстандачы. Бул бала ошондой адамдарды ошондой байлап коюп, анан жок болуп кетет деп, анча мынчасын ошентип уктаткан экен да. Ондо 100 долларга күйүп кете берет экен же 100 долларын кайтып алат экен кайра. Өзү ошондойраак бала экен акчыга. Эми адам ар кыл болот го. Ошондой кылып көңүл ошондой кылган экен биринчи. Мына менде биринчи жолу ошондой болчу да ака. Мына ошончо ат чыгардым ака. Шыр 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 эме кылат элем, бул байлап койду да. Эч мындай болгон эмес эле мендечи. Ошого кайрадан Эми бул сабак болуптур да дагы бир жолу. Ооба. Анда эмне дейсиз, соодага береке берсин. Номер канча менен эле? 71 менен ака. 996 771 менен 77 30 30, экранда көрүп турган номерлер менен байланыша бересиздер. Жаңасы бурул болду бул чыгарылышта. Улагы салынган дегенсиң а мурунку чыгарылышта. Улагы бар дегенсиң э? Улагы бар экен. Улагы барбы? Улагы бар. Муну жакшынан кылып суутуп алса болду. Суутуп алса даяр, тамай. Даяр, кудай кааласа. Любой немеге апарып өзүнө жараша улагын, себеби бул жаш экен. 6-7 жашарда Өзбекстан алдына алдын улагы болот экен. Алдына жарайт экен. Алдыга. Алдыга жарайт экен. Бизде өзүбүздү алдыга жарагандай эле. Ооба, өзүбүздү алдыга жарагандай эле. Мынакей, анда соодага береке берсин. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз ушуну менен.